Давайте от руки, да? Будут журналисты по теме, только по теме. Строверевс. Может быть, чуть-чуть По теме только и bu пресс-конференция Вообще, Кытайша азыр толук чыкты ошондо аскерлер дагы ушулар жөнүндө маалымат бере кетсеңиз. Урматтуу журналисттер, урматтуу коомчулук, өзүңүзгө жакшы белгилүү болгондой, биздин Кыргыз мамлекетинин президентибиз Садыр Кожоевичтин указынын негизинде жана жогорку кеңештин кабыл алган токтомунун негизинде Кыргызстандын куралдык күчтөрүнүн миротворческий силы Казакстанга кирип, Казакстанда мына бүгүн чыгышты бардык техникалар, жеке состав, личный состав бардыгы толугу менен кайта чыкты. Биз азыр баарын тосуп атабыз. Эч кандай нерсе болгон жок ал жакта, кайтарууда. Ал жакта биздин куралдык күчтөр Алматыда ТЦК объектисин кайтарышты. Ал ТЦК объектиси Алматыда 70-80% жылуулук менен жана электр камсыздык турат экен. Эң чоң ошондой объект кайтарып турдук. Эч кандай кырсык, эч кандай бир жаман иштер болгон жок. Бардыгы толугу менен кайрадан чыгышты. Вообще, Кадыкшаевич, несколько слов на русском, если можно. Уважаемые журналисты, насколько вам хорошо известно, что по решению Жогорку Кеңеша, постановлению Жогорку Кеңеша и указу президента наши миротворческие силы были введены для проведения миротворческих работ в Казахстан. Это было 7 января этого года. Сегодня, 14 января, наши миротворческие силы завершили свою миссию и выехали из территории Казахстана. Все личный состав, вся техника, силы сохранности, без никаких происшествий вернулись домой. Как вы оцениваете миссию? Никакие происшествия с участием наших солдат не происходило? Какой объект они там охраняли? Наши солдаты, миротворческие силы охраняли в Алмате ТЭЦ-2, который обеспечивает 70-80% теплом и электроэнергией весь город Алматы. То есть такой большой объект нам было доверено. И наши силы, средства охраняли, никаких происшествий, никаких личных происшествий не случилось. Кыргыз Кысач, темадан сыртка суроо берсек болобу? Темадан сырткары болбойт. Азыр бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын айрым мүчөлөрүн кечки кабыл алып аткандар. Рахмат сизге. Саламат болуңуздар. Касым-Жомарт Токаевдин билдирүүсүндө жамааттык коопсуздук келишим уюмунун аскерлери өз ишин мыкты жана ийгиликтүү аяктады деп билдирген. Ал эми биздин аскерлер Ак Жол өткөрүү пунктунан өтүп бара жаткан учуру.
тилекке каршы ортодо өтчүлөр болуп, телефон жакшы болбой калды. Иш-чаранын кийинки уландыларын кечки сюжеттен күтүңүздөр. Азыр мен өчүрүшүмө туура келип калды, анткени телефон заряды азайып, сиздерге эч нерсе көрүнбөй калды окшойт.